Кыргызстанда өткөн суткада коронавирустан 198 бейтап айыкты. Орыны жеңгендердин көпчүлүгү Бишкек шаарынын тургундары. Бул арада 68 киши илдетти жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Өлкө боюнча коронавирус жуктургандардын жалпы саны 44526 жетти. Анын ичинен 40158 бейтап ооруну жеңип чыккан. Учурда өлкөдөгү ооруканаларда 551 киши дарыланууда. Ал эми амбулаторлук дарыланууда 2627 бейтап бар. Бир суткада 4 дарыгер ооруну жуктуруп алса, дарыланып жаткан 17 дарыгер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 илдетинен медициналык кызматкерлер арасында 3158 учур катталды. Алардын ичинде бир суткада ооруканалардан айыгып чыккан медициналык кызматкерлер 4 адамды түздү. Үй карантинде 17 медициналык кызматкер айыгып чыкты.